Зомлеон тракторун 2024-жылы февраль айында алгам. Байдыкан компаниясынан Айыл банктан 6% менен 7 жылга алдык. Бул трактор менен мен жер айдайм, соко менен пресс сүйрөйм, мала тартам. Бул тракторду мен кемчиликтерин көргөн деле жокмун. Жакшы трактор экен. Май расход кылбайт экен. Экономия жагынан да бар экен. Башка дагы эмнесин айта алам? Ичинде кондиционери бар, жайкысын салкын, таза, чаң кирбейт, чаңдабайсың. 110 аттыгын тандаган себебим, 110 аттыгы бул универсал болот экен. Жер айдаганга да болот, пресс сүйрөгөнгө да болот, жана башка жумуштарды кылсаң да болот. Арык чээсиңби же болбосо дары чачасыңбы, ошонун баардыгына жумушка ушул 110 аттык күч жакшы экен. Берки чоңдору болсо, например, ага чоңураак болуп калат. Бул универсальный, дал ортосундагы трактор болгон үчүн ушул 110 аттыкын тандагам. Жер айдаганга да трактор да кыйналбайт, өзүң да кыйналбайсың.